Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы саламатсыздарбы? Бүгүн 12 май 2026, Бишкек шаары. Алдыда сиздерге курс валютарды көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Туугандар, эртең менен тартканбыз, өзүңүздөр билгендей, азыр көтөрүлүп калыптыр. Рубль боюнча доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102,2 экен, рубль 1 161. Караңыздар, лира 2 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Мындай апалар дагы кирип алмаштырып атат. Достор, башка бир туугандарга бөлүшкөндү унутпаңыздар, алар да кабардар болсун. Айыл банк, Айыл банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1 15 тыйын, сатуу 1 19 тыйын, тенге 0,175 тыйын. Айыл банк. Эко Исламик банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 15 тыйын, сатуу 1 19 тыйын. Банкта аябай өйдө сатат экен, 1 19 тыйындан. Тенге 0,185 тыйын. Эко Исламик банк. Бренд акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1 16 тыйын, сатуу 1 17 тыйын. Интер: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль 1 16 тыйын, сатуу 1 17 тыйын. 1000 рубльңуз 1116 сом, 10 000 рубльңуз 11 600 сом. Достор, фунт 116 сом, лира 1,90. МКС: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом 10 тыйын, рубль 1 16 тыйын, тенге 0,187 тыйын, юань 12 сом 60 тыйын, дирхам 23 сом 10 тыйын, фунт 117 сом. Фунт дагы жогорулап калыптыр, лира 2 сом. МКС. Достор, ссылковыйде өйдө экен рубль боюнча, караңыздар, 1 161 болуп турат. Акай банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль төмөн экен, 1 14,5 тыйын Бакай банкта. Тенге 0,18 тыйын, юань 12 сом 40 тыйын, дирхам 23 сом 40 тыйын. Бул алыныш жагы. Достор, мына ушундай эртең менен тартканбыз. Ар дайым биз менен болуп тургандарга көргөзүп берип турабыз курс валюттары боюнча. Андыктан катталып көрүңүздөр, катталбай көрүп аткандар болсо, тапканыңыздарга береке берсин. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр.